Assalamu alaikum ардактуу айымдар жана мырзалар, сүйүктүү теле көрүүчүлөр. Биздин студиябызда отурган коноктор эфирде Салам Кыргызстан. Амансыздарбы, барсыздарбы, улуу урматтуу кыргызстандыктар. Сиздер менен кайрадан Салам Кыргызстан теле берүүсү. Салам деп сиздерге сагынычтуу салам айткан Салам Кыргызстан берүүсү менен бирге болуңуздар. Биз сиздерди ар дайым сагынып гана күтөбүз. Сүйүктүү теле көрүүчүлөр, баарыбызга маалым, окумуштуулар айтат, ойчулдар айтат, жылмаюу өмүр узартат дейт. Ал эми Салам Кыргызстан биздин теле көрүүчүлөрүбүзгө бир гана жылмаюу эмес, музыка дүйнөсүндөгү кооздугун тартууламакчыбыз. Ошондуктан сыналыңыздарга жакыныраак отуруңуздар, кызыктын баары али алдыда. Биз баштадык. Гүлжайна, сага кандай гүлдөр жагат? Мага эң негизгиси жазында жаңы ачылган, адамга дем күч берген байчечекей деп коебуз го, байчечекей гүлү жагат. Анан албетте мындай жакшы көргөн инсандардын колунан алганга роза гүлү жагат. Мага да экөөбүздүкү окшош кетет экен, мага мындай жытынан ушу сирень, ландыш жакшы көргөнүм роза да. Анан ырчылардан да роза жагат мага, билесиз. Кайсы роза? Шакирова бар го, Шакира. Аманова экен атпайм. Роза эже деле жагат, Аманова деле жагат. А эмнеге роза Шакированы сөз кылып атасың? Неге дейт? Конокко келди, сүйлөп атам ошо. Ооба, келип атпайбы? Ой, наконец-то биздин жакшы көргөн эжекебиз, жакшы көргөн ырчыбыз келген турбайбы? Кел анда кеттик. Туура, кесиптештерим айткандай эле, роза гүлүнүн кооздугуна кызыгып, тажрыйбасыз адам катуу кармалса, тикенектер менен колуна ортолгон сымал эле кезектеги чыга турган таланттуу ырчы айымыбызга ойлонбой тамашалап алсаң өзүң ыңгайсыз абалга түшүп калышың мүмкүн туугандар. Дүркүрөгөн кол чаңыңыздар менен тосуп алыңыздар Салам Кыргызстандын кадырлуу мейманы Роза Шакирова. Роза айым, саламатсызбы? Салам Кыргызстанга кош келипсиз. Саламатсыздарбы? Дароо эле көпкө күттүртпөй төрөгө кабыл алалы. Ардактуу теле көрүүчүлөр, күздүн күркүрөп турган берекелүү кезинде Салам Кыргызстан долбоорубуздун 3-чү сезон алгачкы коногу болуп Роза Шакирова отурат. Саламатсызбы эжеке? Чыгармачылык адамдын жашоосу көбүнчө сын алгыдан көргөндө эле сонун көрүнөт, жылмайып жүрүшөт экен дейт. Роза айымды биз экран артынан да жакшы тааныйбыз, эфир аркылуу да жакшы тааныйбыз деги эле сизге айтыла турган суроо. Айтып кетсеңиз, чыгармачылык адамды көбүнчө бизге айтып калат, бул ырчылар 200 депчи. Ал эми бул 200 бул жакшы бир тармактан болсо керек. Сиз кандай ойлойсуз, мындай сахнада жакшымын, сахнанын артында начар болуп кетебиз деген да болуп кетиши мүмкүнбү? 200 да бул талант да. Талант, Сахнага чыкканда жакшынакай жүзүңдү көргөзүшүң керек, күлүп жайнап, сенде баары жакшы болгонун көргөзүп турушуң керек, элдин маанайын көтөрүш керек. Сахна артында жана өзүңдүн жашооңдогу көйгөйлөр башталат. Тигиндей мындай тиге жетишейин, буга жетишейин деп жакшынакай кийим алсам экен, тигинин буту жакшы экен, ушундай туфли алсамбы депчи. Үйгө барганда дагы башкача. Үйдү жыйнаш керек, шыпырыш керек, жетишиш керек баарына. 2 эмес 3-400 болуш керек да өзүчө. 3-400 болуш керек. Керек болсо, Розаны мен көбүрөөк билет болушум керек. Розада да жакшы бир талант бар. Бир гана ырчы эмес, бул куудул дагы бизди аябай күлдүрөт да. Бир сюрприз кылып баягы День Победыны, жеңиш ырын ырдап берип койбойсузбу? Мүмкүн болсо. Бул кайсы убакта жеңиш ыры? Жеңиш ырын мен 2-классында. Тегиле мен кичинекей кезинде Айдаркенде ырды, орусча ырды кандай уксам ошондой жаттачумун да. Ошол убакта День Победы деген ырды жаттап, 2-класста 9 май күнү бизден улуу урматтуу ардагерлерди куттуктап чыгып ырдап аткан кербесин да. Сүйүктүү теле көрүүчүлөр, азыр Роза Шакирова ырдайт, бирок 2-класстагы Роза айымды элестетип туруп угуңуздар. Шок болосуздар. День Победы, как он был от нас далек, как костры потухшим таял ингалек. Ушул учурда азыр лингвисттер көрүп атса, эмне деди, кайсы сөздөр, кайсы тилде деп таң калып, мээси жарылайын деп атыш болуш керек. Азыр дагы ачыла албай калдың го. Назир эже, ушул ырдын аркасынан мен дагы бир ыр жөнүндө айтып кетейин. Биз ар дайым досторубуз менен жүргөндө сиздин бир ырыңыз менен аябай ооруйбуз да. Биз баардыгыбыз бир команда бүт ооруйбуз. Бул Сыймык агабыздын оонуна жазылган кызгануу деген ырды ырдап чыккан экенсиз. Ар бирибиздин машинабызда ошол сиздин үнүңүз жаңырат да. Ошол ырды мындай бир куплет ушунун аркасынан ырдап берип койбойсузбу? Сөзсүз түрдө бул ыр менен мен 3-4 жыл мурун ооругам да. Биз азыр ооруп атабыз. Ошо эмне болуп эле ооруп атасыңар э? Ушул ооруп, ырыбыздан жакшы боло албай атабыз. Тамаша, келиңиз, сиз ырдап бериңиз. Gölümün bolup kiçine,
көзүмдүн батсаң ичине көргөзбөй алып жүрмөкмүн көңүлү бузук кишиге караның болуп кичине каректин батсаң ичине каратпай телем өзүңдү карашы бузук кишиге. Ол салгыз илеп алыңыз Балекет кылбасаң экен башканын кирип түшүнө деген жерин аябай. Карасаң башка кишиге кан толу түшөт ичиме эликсе жүрөк булкунуп бола албайм күчүнө жанаша калсаң кичине жалдырап карайм жүзүңө балекет кылбасаң экен Башканын кирип түшүнө. Барекелде. Сиздин Роза. ушул ырыңыз менен аябай ооруп, ар бир жерде ушуну коюп угабыз да. Роза, билесиңби, эсиңдеби? Кыз бурак тобу ырдап чыккан ырды, кыз бурак бил электе, элге жет электе, сиз ырдачыңыз эле комуз менен. Бардыгы жалган тура депчи. Ошол ырды канча сен ырда деп жүрүп, башка бирөөгө тарттырып үйгенсиң да. Ошол ырга мындай кыз бурак ырдап, элге таанытып койду, аны сен мурда эле билчү элең да. Кыз бурак ырдап чыкканда ичиң күйгөн жокпу? Мен ал убакта Туңгуч театрында иштеп калбадымбы? Чынын айтсам, ичим күйбөдү, эсимен чыкты. Себеби мен кечеки болгон нерселер эсимен чыкпат Азыр да. муздап калды да коз күзөт эле ал убакта. Бирок ыр аябай сонун. Ушул ырдын сөзүнө мен өзүмдүн да оонум бар да. Анда ошону ырдаңыз. Ооба, оону башкача да, буякта кыз бурак. Ырдаңыз. Мына кадырлуу меймандар, Ооба, өзүң оону. караңыздарчы, бир эле эфирде 3 эксклюзив болуп атат сиздер үчүн. Кетелем Эми угуп бериңиздер. Бары жалган бул дүйнөдө сүйүүдө да турмушта үй бүлөдө а мен болсо ишенип жүрүпмүн ишенип анан сени сүйүпмүн мейли гүл мейли шылдың кылсаң да жактырбай терс бурулуп кетсең да унутпа бир кезде эсте жүргөн бул ырды сени сүйгөн бир кыз жазды. Ой, барекелди. Барекелде. Ал эми кайсыл варианты күйөрманга жакканын эл тараза эл сынчы деп өздөрү тандап алышы, өздөрү Бирок ойлоп мен алышты. бул чыга элек. Жок, муну ырдап чыгасыңбы? Роза же ушул ырдын аркасынан ушу ыр боюнча суроо берип кетели, кайра элечи ырдан алыстабай эле. Сиз могу эстрада жылдыздарында биздин азыр кыздардын арасында кимиси сизге мындай конкурент деп эсептейсиз? Ушул мен ушудан жакшы ырдашым керек же кандай ушул сизге тең келе турган ушу сиздин поколенияңызда кыздар барбы? Мен мага тең келете турган деп айтпайм, бирок азыркы жаштарыбыз аябай кыйын. Ошо жаштардан калып кетпей, кой элинен жакшы ырдаш керек, жакшы ырлар табыш керек деп иштеш керек да, адам өзүнө бир эме болуш керек, жана бирөөнү көрүп өсөт да адам делечи. Хоть ал кичинекей болобу, чоң болобу, чоң эжелерибиз мына канча жылдан бери ырдап жүрөт. Мен ата-андаш катар эч кимисин көрбөйм, жаштарды да чоңдорду, бирок мен сыймыктанган кичинекей да, чоң да улуу эжелерибиз, байкелерибиз бар да. Ошолордун катарында мен калып калбай, араларында жүрөйүн деп. Аябай Аракет дипломатичный жооп болду десек жаңылышпайбыз. Ал эми адам үчүн эң маанилүү бул адамдын аты экен. Эң башынан башта алгач сурап кетели. Роза бул сиздин өзүңүздүн атыңыз, Жок. Жок, мен билем. Өзүнүн аты эмес. Демек Мен билем. бул псевдоним. Эмне үчүн Псевдоним. башталып кетти? Өзүңүздүн атыңыз ким? Незнакомый айым. Мен сизден да тааныбай турбаймынбы? Ооба. Мен атам койгон атым Разан да, өзү. Раза. Не күлөсүң анча Разан? Уялганман Орозгүл дегилечи дечим да мурунчу. Ошентип училищага келип, мени тааныганда Разанда десе, мындай жаман болчумун да. Жакпаччы да ошол атчы. Анан Орозгүл Токторбай кызы деген кыз экөөбүз чогуу окуп калдык. А мен атым Орозгүл экөөбүз бир күндө төрөлгөнбүз, бир жылда төрөлгөнбүз, теңбиз да. Орозгүл болуп жүрүп Бишкек анан
училищада 2 Орозгүл болуп калды, мени Роза деп калышты да. А мен өзүм деле каалаган эмесмин. Орозгүл Разандага караганда Орозгүл жакшы депчи. Разанда деген жакшы ат экен. Не деген нерсе ал Разанда? Мааниси? Ороз айында Ороз төрөлгөм. айында? Ооба. Анан Орозгүл коебуз деген башында. Анан туугандарыбыздын Паспорттачы. Разанда да. Разанда жакшы ат го наоборот, эч кимде жок. Жок, Орозгүл жакында мен эмес, өзгөртөм. Орозгүл. Орозгүл кылып өзгөртөм. Неге? Билбейм. Дагы эле Разанда дагы эле жакпайт. Дагы деле жакпайт Разанда атыңыз. Кандай десем, кызыктay ат го. Ал эми деги эле өзүңүздөр байкадыңыздар, аял заты үчүн үйдө эне болуш керек, сахнада мыкты адис болуп ырчы болуш керек, эл арасында мыкты бир дипломат болуп жооп бериш керек. Ал эми сиздин акыркы учурда клиптерде көбүнчө трио болуп көрүп атабыз сиздерди. Үчөөңүздөр Айнур айым менен тартылып атасыз дагы. Жалгызга акча жетпейт. Азиз айым. Азиз айым менен тартылып атасыз. Жалгызга акча жетпейт деп дароо эле мен суроомду алдын ала жооп берип кеттиңиз. Бир эле маселе акча каражаты деп биз билбейбиз. Муну тамаша деп түшүндүк. Эмне үчүн болду? Балким алдыда соло проект эмес, бир трио чыгаттыр. Ошонун алдында Триону 2 жыл мурун чыгардык, ушу үчөөбүз ырдап жүрүпчү. Анан жакшы келип калат үчөөбүзгө мындай жарашканчы. Айнура бизде аябай мындай иштей эле турат да ушинтип элечи, чалып эле тургула бүгүн клип тартабыз, ушу Айнура баштайт баарынчы. Бүгүн клип момчада келиңиздер депчи. Кээде аны калп айтам, калптын бир 99-ун айтып, Айнура мен тойго кетип аттым эле депчи. Пожалуйста, эртең тарталчы деп. Ошо Айнуранын күчү менен клип да бат тартылып кетет. Ырлар да Эмнеге бат. аты эски достор деп эме коюп койгонсуңар да? Бул Мен ырдын аты. Афишаны көрүп, ошо эски достор деп мындай. Силер өтө деле эски эмессиңер го, мындай орто Жаңы эле, ооба. Ооба, жаңы эле. Бизге мен ошол Асылбек агайдын Эски достор деген чыгармасын Туңгуш театрында жүргөндө ырдагым келип жүргөн да. Ошонтип аранжировкасын жазаттым. Жазатып анан ырдайын десем, сөздөрү жалаң достор жөнүндө да. Айнурага айттым, Айнура ырдап көрбөйлүбү? Азиза үчөөбүз. Себеби мындай үчөөбүз турмушка чыгып көп жака бара албай, үйдөн чыкпай калбадыкпы бир Анан мейли деди, Азиза жок деп айтты. Мен сени менен ырдабайм депчи. Неге? Аранжировкада жакпады депчи. Азиза кичине мындай өлө тандайт го бирдемкени. Анда өзгөртөбүз деп жүрүп эле, бирок Айнуранын эмеси боюнча кайра эле жастырып калдык ырды. Ырдын аты Эски достор да. Анан биз барып тойго барсак эле бизди Эски достор группасы дейт да. Башында жок, мындай эле отдельно айт, бөлөк эле кылып айт десең деле, бирок баары бир уже мындай эски достор келди деп айтат да. Баарыбыз Роза Шакированын түрдүү кырдаалдуу талантка ээ болгонун билдик, бирок жакында эле жеке мен үчүн Роза айым башка тарабыңыздан дагы ачылдыңыз. Бишкекте Борбор калабызда ырчылардын арасында кол күрөш таймашы болду. Биз билебиз. Ошол жакта мен бардым, катыштым деги эле айымдардын арасынан карап көрсөм, бирден эле колун сындыра кылып аткан Роза Шакирова болду. Биринчи местаны сиз алдыңыз. Бир куттуктап өтөлү деги эле. Койбойм. Десең Бул кулап эмнеден калган. белгиси жаке? Сиз үйдө ушунча көп шыпыраспы же тренировка кылып бардыңызбы же деги эле Айдаркенден жүргөндөн баштап эле фундаменттин катуу болуп калдыңызбы беле? Мен биз жана айылдын кызы болгондон чалгы чаап жүргөнбүз. Анан төрөгөндө баламды 3 жашына чейин ю кылчубуз да монтипчи. Төшөккө салып. Аны биз деле билет, атын Жия деп коет менин кызым. Бизде ю. Ошодон кичине мейли өзүм. Өзүм арык чырайгысымда карабайсың. Калган баары мышца деп койсоңуз. Түшүнүктүү. Демек, атаандаштарыңыз сизге жете албаптыр да, туурабы? Жок, мындай аябай кыйын болгон Назгүл эжекем болду. Жеңилип берейин дейм. Бирок тиякта Кайсы Назгүл эжек? Насиева. Насиева. Жеңилип берейин дейм, эжекем дейм, бирок айтып атпайм мен аябай көп жүздүүмүн депчи. Койчу эми бир жолу жеңип кое берейин деп. Ошо сиз Роза, сен башка үйүндөрдү да туураган талантың бар эмеспи? Аны туурабайм деп Жок, койбойсуң. бир эме биздин чыгармачылык атактуу бирөө өзүңө жаккан бирөөнү туурап бербейсиңби? Мен консерваторияга жаңы келгенде Гүлсүн Мамашева эжебиздин мындай үнүн жакшы көрчүм да. Мындай башкача үн болуп, чаган ошодон туурап берейин. Анда сен 15, анда мен 15, анда сен 20 жаш делең. баракелде. Ал эми мен жеке өзүм сиздин кыргыздын дагы бир ажарлуу таланттуу айымынын ырларын угуп калгам. Гүлнур эжекени туурап берсеңиз. Огоч Санжар дейм. Баракелде, караңыздарчы. Сходу, Дагы кимди туурай аласыз? Мерген турганды деген.
Жок, болду эми. Болдубу? Мерген турган сен эле туура берип койбойсузбу? Тура албайм. Тура албайсыз, Айшүрөк Башыңдан эжекенчи? мамлекет көзүңдөн кетпесин айланайын. Айчүрөк эжени туураш үчүн Образга кириш керек. Сиздер үчүн Айшүрөк Иманалиеванын образында Роза Шакирова. Кайна уруш кетпейин дейм. Батыл уруш кетчилеп. Жок, эми туура ойлогоюн, Деги эле Акшыштар таланттуу адам түрдүү тараптан да таланттуу болот деген бул сөзгө дагы далил болдук. Бүгүн сизди мыкты ырчы, мыкты инсан деги эле сиз демек көпчүлүк өспүрүм айымдарга, жигиттерге деги эле Кыргызстандын инсандарына үлгү катары боло турган деп айтсам мен жаңылышпайм. Сиз үчүн биздин долбооробуздун Салам Кыргызстандын салтка айланган суроосу бар. Кыргызстан сиз үчүн эмне, ошону жооп берип кетсеңиз. Кыргызстан менин үйүм. Менин жашоом. Менин туулган жерим. Анда эмесе үй, туулган жер жана албетте эле жашоо адамдын эң маанилүүсү болгондуктан теле көрүүчүлөр ордуңуздардан туруп бир гимн ырдай баштасаңыздар деле болсудай. Кол чаап койсоңуздар болот. Роза Шакирова болду. Эми эжеке, сүрөткө түшөлү. Келиңиз биз салтка Гүлжайна айым менен Назира айланган. эжеке айткандай, мен мындай бир сыйкырчымын. Мен кол менен тартканда айымдар Арыгыраак өзгөчө эле өзүнчө сулуу, татынакай болуп калат. Ушундай сулуу айымдар ансыз деле сулуу болот. Ошон үчүн кол чаап Биздин койсоңуздар. теле көрүүчүлөр көбүнчө айтышат, Санжар, селфи таякча менен тартпайсыңар деп. Биздин Санжардын колу селфи таякчага караганда 1000 эсе өйдө. Кыргызстанда жасалган селфи таякча. Бир эсе Каягына селфи турам? таяк. Көрдүңүздөрбү таякты? Ортого турыңыз. Салам Кыргызстан ТВ шоу аттуу биздин бүт баракчаларда, биздин бүт социалдык тармактарда баракчаларыбыз бар. Сиздер каалаган учурда келип, кирип, комментарий калтырсаңыздар болот. Кана кол чаалар жаңырсын. Сүрөткө чөз. Даярбыз, Туралыбы? Же жатабы? Баракелде. Кол чаалар жаңырсын. Роза Шакирова. Ары карап колдорго жакшы жарышат. Розайым, эми отурбаңыз. Азыр жана сизге айткандай эле кол күрөш боюнча бир сиңдиңиз утулуп калган турбайбы деген кеп болбодубу? Азыр реванш болот. Сиздерди азыр ортого алып чыгып, Гүлжайна Атаканова менен Роза Шакированы мушташтырабыз. Кол чаалар жаңырсын. Ортого чакыралы. Боксто перчатки болсо, каратеде колго оролгон материал болсо, биз сиздердин азыр бири-бириңиздер менен мушташыңыздарды жаш кездеги лагерь кезиндеги мушташтарга айландырмакчыбыз. Ошон үчүн реквизитти алып чыгалы. Кол чаалар жаңырсын. Мага да айткан эмес, Санжар. Мушташпай туруңуздар, бул сиздер менен колдоно турган буюмдарыңыздар. Азыр лагердеги бири-бирибизди кроваттын үстүнө чыгып алып, уруп, секирип кулатып аткан подушка саваш болмокчу, мушташы. Кол чаап койсоңуздар, келиңиз, сиздин реквизитиңиз. Бул сиздин реквизитиңиз. Каалаган жеринен бул жагынан кармап алсаңыз болот. Чачым байлап алайын анда ке. Санжар, муну чеч. Анан алып калсам болобу өзүмө? 5000 сом берсең сатам дейм. Жакшы экен, бирок алып койгом жакшы болду. Бул менен холодное оружие сыяктуу дагы боло берчү дей. Маанилүүсү, эжекелер, буну биз бул сызыкты жөн койгон жокпуз. Сызыкка турат буттар. Буттар сызыкка турат. Келиңиздер ортого. Сиз дагы сызыкка туруп бериңиз. Эң маанилүүсү сызыктан чыкмай жок. Мен байкап турам. Ким сызыктан чыкса утулат. Ким 3 жолу чыгарып ийсе ошол утат. Сүйлөштүкпү? Баш байгебиз эжеке өзгөчө белегибиз бар. Ошондуктан аябай маанилүү аракеттениңиздер. Сүйүктүү теле көрүүчүлөр, даяр болуңуздар. Жаздык согушу башталды. Реквизитти алып чыккыла. Бул атайын ошондой сонун даярдалган байлагыч макияжды бузбайт эжеке. Эң алгач биз сиздин көзүңүздү таңабыз, андан соң көзүңүздү жаап турсаңыз. Башыма жетпек булай. Жетет. Көзүм өлдү. Өлбөйт эжеке. Тиякта жаңы көз бар. Баштабай туруңуз эжеке, келиңиз, мен сизди бул сызыкка коюп коюн. Ошондой эле буттар сызыкта турат, сызыктан чыкмай жок. Азыр болгон күчүңүздөр менен 1-2 гана жолу попыткаңыздар болот. Ким бир тип же балким жылдырып ийсе эле утат. 3, 2, 1, кеттик. Мен эчтеге көрбөйм. Экөөңүздөр тең эчтеге көрбөй атасыздар, баштай бериңиздер. Эме Гүлжайна көрүп туруп. Кеттик.
Ким утат экен? Кана? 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 Розайым. Баракелде колчак койсоңуз, Роза экөөбүз билип калдык туугандар. Розайым, мен сиздин рингендик зренияңыз бар экенин билсем, бул таймашты башкача кылмакпыз. Кол чабуулар жаңырсын. Ал эми бул таймаштын сыры катары айтпаган бир өзгөчөлүгү бар болчу. Ким чын эле аракеттенип, токтонуп, жөнөкөй айтканда мындай нервтенип кетпей катышуучу жеңмек, демек сиз уттуңуз. Гүлжан айым кечирип коюңуз, сиз утулуп калдыңыз. Сиңдисине дагы жол берди. Дагы жол берди. Дагы бир жолу. Розайым, буну мен алып турайын, анткени сиздин колуңузду бошотушубуз керек. Салам Кыргызстан түнкү шоу программабызга кадырлуу конок болуп келген мейманды биз эч качан кур кол кетирбейбиз. Анда ашып коеюн. Берекелүү күздө Салам Кыргызстандын башкы демөөрчүсү, 3-чү сезонубуздун башкы демөөрчүсү Ата кондитердик фабрикасынан ушундай татынакай таттууларды сизге даярдап койдук. Үйдөгүлөрдү кубантып коюңуз. Бала чагаңызга дагы бүт барына жагымдуу болот деп ойлойбуз. Анткени эң андан да маанилүүсү мунун баары Кыргызстанда жасалып чыгат жана Кыргызстандын гана мыкты заводдору иштейт. Ошондуктан Ата кондитердик фабрикасына чын дилден ыраазычылык билдирип, сизге ыйгарып коелу. Кол чабуулар жаңырсын. Рахмат. Баракелде, албетте бул таттуулар менен Роза жекебиз үйүндөгү кичинекей бөбөктөрүн жана ачыгыраак айтканда Русланчикти дагы барып кубантып коет. Роза жеке, белеңиз кут болсун, мунун баары сиздики. Ал эми азыр келиңиз, эркин микрофон, күйөрмандарыңызга кайрылып, кыргыз элине кайрылып, каалаган сөзүңүздү айтсаңыз болот. Кыргыз элибиз, мамлекетибиз тынч болсун, биздин өлкөдө эч качан согуш болбосун. Салам Кыргызстан дайыма биздин кыргыз элдерибизди каткыртып, күлдүртүп жүрөрүңүздөр. Сиздер да бар болуңуздар. Буудай куурган тилиңиздер эч качан өчпөсүн. Баракелде, чоң ыраазычылык билдиребиз. Сиздин дагы чыгармачылыгыңызга ийгилик. Куттуу студиябызга куш келипсиз. Келип туруңуз. Роза Шакирова, Салам Кыргызстанда болуп өттү. Рахмат. Лакомка, дамду, лакомка. Вафлини дайыма жаныбызга ала алабыз. Лакомка, рулетти биз аны жакшы көрөбүз. Пирожный өзүндө эрийт. Лакомка, балалыктын даамы. Назирка, Оу. сага Эй, Күжүмпөө деген кино жагабы, жакпайбы? эми Ой, билесиңби, ошо Күжүмпөө деген кино берилгенде кыргызымдын кыздары бүт Күжүмпөө менен ооруп, чачтары, көздөрү, мурдулары деп эле ушинтип эле жатып калышчу эле го. эми ал ар бир мезгилдин өздөрүнүн убактысын модасы да ал делечи. Анан жаш кыздарга жакпаса ал мага анча деле жакпайт. Өчү эмнеси жак? Эми мен азыр бүгүнкү келе турган конок жөнүндө мен анткени бир аз ошол жакка мындай ыктатайын дедим да. Азыркы бизге бүгүн келе турган конок биздин кыздарды Күжүмпөө ооруткандан дагы көбүрөөк ооруткан, Күжүмпөөдөн да сулуураак, андан тим эле симпатичный, тим эле укмуш, красавчик, борчик, качок. Өзүнчө эле тим эле өзүнчө ой, чын эле бул жигит менен көптөгөн кыздар оорушуп жүрөт, албетте. Бул кыргызымдын эң мыкты жигити, кыргызды дүйнөгө таанытып аткан Гүлжигит Калыков келет экен бизге. Кеттирбе. Бүгүн келет экен. Келеле Санжар, бизге батыраак чакыр. Кыргыз эли байыртан талантка бай келген деген сөз баарыбызга эле маалым. Кыргызстандын атынан желегөздү желбиретип, Евразия жылдызы аттуу наамга ээ болгон жигиттин гүлү Гүлжигит Калыков. Салам Кыргызстанда. Жигит, кол чабуулар жаңырсын. Рахмат. Айбек бойдук кезде Жакап. Өтүңүз, кандайсыз? Келиңиз. Кандай жакшы. Жакшы. Жаман иштейсиз. Кош келипсиз. Кандайсыз? Келдик, рахмат, саламатсыздарбы? Кушбобек болсун. Жакында эле мынакей Кыргызстанды сүйүндүрүп, үйлөнүп, бизди тойго чакырбай. Анан той кандай этти? Башта тойдон. Жакшы, чоң рахмат. Той жакшы болду. Кечирим сураймын. Негизи аябай көп
киши батпайт экен, андай чоң ресторан жок экен тилекке каршы Кыргызстанда. Анан буюрса алдыда дагы көптөгөн жакшы Кешик тойлор бар. пешикке бала Анча мынча келбейсизби? адамдардан кем калышпай сиз деле Кеш- стадиондо кылсаңыз болмок. Ооба. Кешик катып койгон эттер сүрсүп Даяртып Жакшы атат, туруп калды, жакшы эми болуп калды. келинчекти каяктан алдың кой, эми кудаларыбыз каяктан болду? келинчегим өзү Ата Геминден, теги. ата-теги Геминден, бирок өзү шаарда окуп, шаарда чоңойгон кыз. Бирок баары эле Геминден ата-теги бар. Ошондуктан Геминдин кыз. Азыр теле көрүүчүлөрүбүз ойлоп калган го, Гүлжигитти Евразия жылдызы учурунда аябай көп интервьюлардан көрүп жүрсү элек, аябай анан ушул жигит үйлөнгөнгө чейин күтүп жүрүп эле келер менен дароо семейство деген башталды деп ойлоп калышпасын деги эле. Гүлжигит мырза кандайсыз? Күч, кубат, Жакшы. чыгармачылык, жумуш Жакшы. дегендей. Рахмат, Кудайга шүгүр. Баары өз орду менен болуп жатат. Чыгармачылыктагы, жумуштагы, күч кубаттагы. Жакын арада тактап айтканда 1 ай мурун колум сындырып алгам. Ушундай болуп калды. Анан азыр буюрса айыкты. Көп колумду бүкпө деп айтты эле, анан жакшы болуп калды азыр буюрса. Кечирип коёюн да, кечирим сурайм. Колуң сынган уккан эмесмин. Албетте сенин чыгармачылыгыңы баалайбыз, чыгармачылыгыңы сүйөбүз. Рахмат. Чыгармачылыгыңдагы эң жакшы жаңылыктардан сүйлөн да. Чыгармачылыгымдагы эң жакшы жаңылыктардан баарыңыздарга эле белгилүү болгондой, 2010 жылдан баштап Канат Култаев деген продюсерибиз агабыз менен агайыны болуп иштешкен болчубуз 3 жыл. Контрагыбыз бүткөндөн кийин, экөөбүз баягы сүйлөшүүлөрдөн кийин өз-өзүнчө иштеп көрөлү деп чечкенбиз. Өз-өзүнчө иштеп көрдүк. Бирок баары бир мен мисалы үчүн ырчы болсом, балким кандай ырдалыш керек, ошолорду жакшы түшүнөн болуш керек. Ал эми продюсер да өзүнүн жумушун жакшы түшүнөт экен. Мен бул нерсени баягы эске албастан балким мындай сунуш киргизгендирбиз. Азыркы учурда аз мөөнөт болду. Ошол Канат Култаев агабыз менен кайрадан иштеш баштадык, бир келишип. Жаңылык. Куттуктайбыз. Буюрса дагы алдыдагы дагы көптөгөн жакшы чыгармачылыктагы жаңылыктарга дагы күбө болосуздар болуш керек. Албетте Баракелде. эле деги эле кызматташууңуздар берекелүү болсун деген каалоо тилекти сизге арнап туруп деги эле дагы бир суроого кезек берели. Жакында эле деги бир мыкты ырчы мырза менен сүйлөшүп отурганда атын айтпай эле, ал маанилүү нерсе эмес, суроого тийишеси жок. Ал айтып кетти, деги эле ырчы жигиттер көбүнчө сүйүү жөнүндө ырдашат, көбүнчө кыйналуу, сүйүүсүнө жетпей калган. Ошол көбүнчө ошол нерсе элге уккулуктуу да болот экен. Ошону кыйналып атканда, ошонун баарын жашап атканда ырчыга илхом келиши дагы жөнөкөй. Ошонун баарын жашап атканда ырдаш дагы жөнөкөй, ыр чыгарыш дагы оңой. Ар дайым изденүүчүнө жүрөсүң дейт. Ал эми үйлөнгөндөн кийин корсак ток, үйүңө барсаң келинчегиң бар, кайгы жок болуп калганда жалкоолук пайда болот экен дейт. Сиз да ошону жашап атасызбы? Жок, мен үйлөнгөнгө чейин чынында бул бир түйшүктүү болду. Себеби дегенде үйлөнгөнгө даярданып бир канча чуркадык. Бул жагын даярдаш керек, кудаларга мындай кылыш керек, конокторду мындай тосуп алыш керек, мындай машина менен барышыбыз керек, мындай жерде отурушубуз керек деп анын баары сиздин башыңыздан өткөн, андыктан билесиз болуш керек деп ойлойм. Ошол эле учурда чыгармачылыкты абдан сагындым. Себеби дегенде чыгармачылыкка болгон убактым аз болуп калды. Аябай сагынып, тескерисинче булкунуп, азыр дагы болсо жакшы чыгармаларды жаратып, дагы жакшы бир ырларды болобу, клиптерди жаратып элге тартуулайлы деген күч кубат менен азыр алдыңыздарда турабыз. Мен дагы мындай суроо берсем сизге. Биздин мынакей көп эле атактуу сиз курактуу ырчыларыбыз үйлөнгөнгө чейин көрүүчүлөрү көбүрөөк болот да, кыздар көбүнчө сүйүп калышып, концерттерине барышып биз көрүп калганбыз да. Үйлөнгөнгөн дейин азыраак болуп калат да. Сиздики да ошондой болуп калган жокпу? Бул нерсени мен байкаган жокмун. Балким мындай болуп калышы мүмкүн, андай да болуп калышы мүмкүн. Себеби чынында эле сиз айткандай балким кыялданат да, балким жанында жүрөм, балким келинчеги болом деп, балким дагы бир ар кандай кыялданышы мүмкүн. Негизи чыныгы фанат болсо, чыныгы күйөрман болсо, ал эч нерсесине карабайт болуш керек, тескерисинче кубанып, колдоп, ар дайым бирге болот болуш керек деп ойлойм. Албетте, чыныгы фанаттар сен үйлөнгөнүңө, бойдок жүргөнүңө карабайт, Гүлжигит,
Айтып кетсеңиз, сиздин үй бүлөлүк абалыңыз жөнүндө маек куруп кеттик. Азыркы жакшы жаңылыгыңызды уктук деги эле продюсер менен кайра кызматташып баштаганыңызды. Буга чейин биз сизди жана 2013-жылдан баштап Канат мырза менен кызматташып баштаганыңыздан чоң ийгиликтердин үстүндө көрдүк. Чет өлкөлүк сынактарга барып катышып, жөн эле катышмас жеңишке да жетип келдиңиз. Алдыңкы коюп аткан пландар кандай? Азыр өзүңүз байкап аткандай эле акыркы жылы Кыргызстан деги эле чет өлкөлүк аренада мыкты аябай сонун жүзү менен көрүнүп атат. Керек болсо дүйнөлүк көчмөндөр оюну барып кайрат ОРТ-де, Жан ТНТ-да, тегиси бул каналда, Азия Микс ОРТ-нын КВН-де деги эле балким Гүлжигит дагы барып бир жерден Кыргызстандын атынан көргөзүп, дагы бир конкурстарга катышып келейин деген пландар болуп атат. Балким да катышарбыз. Андан качпайбыз. Себеби дегенде дагы да жашпыз. Конкурстук орусча айтканда возрастной категориядан чыгып кете элек болушубуз керек. Мунун баары буюрса жеке эле менин оюм эмес. Муну Канат байке менен биргеликте кеңешип кеткен бармак оорубайт кылып, кеңешип, кайсы жакка барабыз, кандай чыгарма менен барабыз, керек болсо кандай костюм кийебиз, кандай өңдөгү костюм кийебиз, мунун баарын биз чогуу кеңешип калганбыз. Ушул бүгүнкү күнгө чейин жетишип келген жеңиштерибиздин баары биргеликте кеңешип иш кылгандан болгон болчу. Буюрса дагы алдыда дагы көптөгөн жакшы жаңылыктар күтүп турат болуш керек деп ойлойм. Сүйүктүү телекөрүүчүлөр, жылдыздуу ырчы мырзабыз Гүлжигит Калыков бүгүн биздин эфирибизде турат. Гүлжигит, сизге деги эле жаңылыгыбыз менен бөлүшүп кетсек, балким буга чейинки келген мейманыбыздын маегибизден угуп калдыңыз. Салам Кыргызстандын 3-сезону күздүн алгачкы эфиринде сизди көрүп турганда аябай кубанып турабыз. Рахмат. Сизге кайсы сезон жагат деги эле күз жөнүндө маек куруп кете турган болсок, азыр күздө жашап атабыз. Көбүнчө бүт баарын эле күз жагат, балким Гүлжигитке күз жакпайт. Ошол жөнүндө биз менен бөлүшүп өтсөңүз. Мага баардык 4 мезгил тең жагат. Баары бирдей жагат. Жана ошондой бейиштин төрүндө болгон Кыргызстанда жашап атканыбызга жана ошол Кыргызстанда тең 4 мезгил тең бар экенине мен абдан сыймыктанам. Мисалы үчүн мен жай келсе, күз келсе экен эртерээк деп күтөм. Күз келсе эртерээк кыш келсе экен деп күтөм. Себеби ар бир сезондон, ар бир мезгилден мен өзүнүн рахаттарын алып жашаганды. Караңгылык болбосо жарыктын баркын сезбейсиң дегенде, Туура, эң туура. Гүлжигиттен мүмкүн биз эле эмес, кыргыз эли күтүп аткан чыгар, бир жакшы чыгарма аткарып берсеңиз. Эң өзүңүзгө жаккан, жүрөгүңүз сүйгөн, мен ушуларды мыкты мындай майын чыгара ырдайм деген ырларыңыздан. Майын чыгара ырдайм деп мактана албайм, бирок аябай жаккан чыгармалар абдан көп. Алардын арасынан сиз айтып калдыңыз. Мыкты чыгарма десеңиз, ошол мектеп жаш жөнүндө сөз болуп атып, мектепте уккан, сүйүп калган ырлардын бири бул Ай баратат деген чыгарма эле. Ошол чыгарманы аткарып койсуң, Ак булутту аралап ай баратат, ай баратат, аккуу болуп көлдөгү жай баракат. Ата албайсың аккууну оңой менен, жете албайсың айга да жел ой менен, жете албайсың айга да жел ой менен. Баракелде, чоң рахмат. Гүлжигит, дароо эле ушул урдан соң сизге суроо. Көбүнчө эми эл арасында биз көп жүрөбүз, күйөрмандар менен көп маек курабыз, айтып калышат, Гүлжигит ар дайым терең маанилүү, жай ырларды көп ырдайт. Мындай шаңдуурларды көбүнчө азыраак ырдайт. Ар дайым эле ырлары мындай ритмдагы жай болуп, ошону биз көп угабыз. Ал эми сизге суроо, ушул учурда жеңил желпи ырлар көбөйүп атат. Баарыбызга эле белгилүү, аябай көп элге оңой өтө турган деп койсок болот. Көбүнчө жакшылыктарда, той топурларда ырдала турган ырлар аябай көп, ошол жакка басым көп жазалып аткандай сезилет. Сиздин көз карашыңыз кандай? Менин көз карашым ар тараптуу. Себеби дегенде бул жай чыгармалар, лирикалык чыгарма, бул менин балким жан дүйнөмдүн балким бир боектору болуш керек деп ойлойм. Мага жаккан нерсе болуш керек деп ойлойм. Ал эми сиз айткандай жанакы шаңдуу чыгармалар деле жагат. Шаңдуу чыгармалар балким жеңил желпи деп сиз айткандай жеңил желпи чыгармалар деле көп элге жагышы мүмкүн. Орустар айтып коет эмеспи, о вкусах не спорят депчи. Ар кимдин табити ар кандай, андыктан ар ким ар кандай кабыл алат болуш керек. Ошол эле учурда
дагы бир сөз бар. Все, что простое, все, что идеально, это простое дегенчи орустарда. Балким бул эң жөнөкөй нерсе, бул эң идеалдуу нерсе болуш керек деп ойлойм. Ошол эле нерсени алыс кетпей, эмнеге лирикалык чыгармалар балким бул жана айткандай эле жүрөктөн чыккан нерсе да. Сиз орус тилин мындай акценти жок, көп жакшы сүйлөткөнсүз. Орусча окугансызбы мектепте? Орусча окуган эмесмин. 1-класстан баштап кыргызча окугам. Кыргызча окугансыз. Кичинекей Гүлжигит мурда кандай болчу? Балдардын баары эле тентек болуп эмеспи? Кийинсе тентек белең же ушундай эле токтоп элем. Өзүмдү өзүмө канчалык мүнөздөмө берсем, бул кичинекей жашыман баштап эле токтоо болушум керек деп ойлойм. Бирок кээ бир шок кылып койгон мүнөттөр дагы эске түшөт. Аны эстеп отурсам аябай көп экен да. Бирөөсүн эстеп айтып берип койбойсуз. Бирөөсүн айтып берчи. Кичинекей кезинде иним экөөбүз үйдүн алдында бактар өсөт, аябай бийик бактар. Ошол бактардын үстүнө спецназ болчубуз да, чыгып алыпчы. Жаныбызга немеле курду байлап алып, курга болсо узун арканды байлап алчубуз. Анан эң үстүнө чокусуна чыгып туруп, бош жерге арканды байлап, анан аркан менен спецназ болуп секирип түшчүбүз да. Анан ошентип түшүп келатып, бир жолу чыгып баратып, анан оң кол менен кармап тартылып, кайра сол кол менен бутакты кармап кетип бартам да, сол кол менен тартылып, оң колду кармап кетип бартам. Бир маалда сол кол менен күчүмдү баягы эсептей албай калган окшойм, тартылып туруп кармасам жок да биякчы. Анан моткем бойдон кетип бердим арткачы. Ошентип туруп дагы жакшы жерге куладым, бир 2-3 этаждан түштүм окшойт, кулапчы. Анан дагы жакшы жерге жанакы оттон чыккан гүлдү төгүп коюшуптур, чоң кылыпчы. Ошо гүлгө түшүп туруп капкара бойдон болуп жатам да. Анан көрсө катуу кулаганда дем алуу функциясы иштебей калат окшойт. Ошол деген бойдон катып калдым да, катып калмаган. Качан кетет, качан дем алам деп ойлонуп атам, бир минутта жаттым окшойт ошентип. Андан кийин дем келип баштады да. Ошондой соктуктарды кылганбыз. Балким ошондо өпкө бир мындай перезагрузка болуп туруп анан ырчылып кетти тура. Анда Ошо бакка да ыраазычылык айтып коюңуз. Бактын атын айтып кетсеңиз болот. Бактын аты үйдүн жанында бак. Гүлжигиттин аябай шоктугу биздин аябай мындай жөн жүргөн убактыбызда экен да. Ал эми бир мурунку суроого дагы кайтып ошого бонус катары дагы сурап кетсек, көбүнчө жайырларды көп ырдайт жана эме дагы деп калышат. Жайырлар дегеле ачык айтканда Гүлжигитке көбүрөөк жарашат. Шаңдуурлары көбүнчө көп жарашпай калат деген сөздөр дагы бар. Ошого көз карашыңыз кандай? Сизге жайырлар көрүп жарашат деген сөз. Эл таразы элсинчи, эл өзү таразалайт. Акыркы учурда ушул жай чыгармалар көп болуп кетти дегенде байланыштуу шаңдуу чыгармалардан көп жаздырып жатабыз. Ошол эле учурда жакында бир унаада кетип баратып радиодон уккам. Радиодо берип жатат. Окумуштуулардын изилдөөсү боюнча шаңдуу чыгармаларга караганда жай лирикалуу адамды ойлондуручу чыгармалар адамды көптөгөн жакшылыкка алып келет депчи, баягы жакшылыкка түртөт экен да. Демек ошол лирикалык чыгармаларды укканда адам жакшы жакка өзгөрөт экен. Балким бул канчалык чындык экенин билбеймин, бирок ал нерсени уктуйм жана ошол эле учурда ичимен ойлонуп койдум да. Мен туура эле кылат окшойм. Мен туура эле кылат окшойм. Оңой аткан турбаймы деп, Жок, эми бөлбөймүн, бирок кайсы тойго барбасам көбүнчө жамгыр төктүнү сурай беришет да. Жамгыр төктүн ырдап бергенге депчи. Ал чыгарманы негизи бул чыгарма канча жылга арткан чыгарма да. Муну мен 37-38 аткаруучу экенмин да бул чыгарманычы. Бул чыгарма өчпөйт болуш керек, бирок ошентсе дагы көп тойлорго барганда акыркы күндөрү жамгыр төктүдөн башка чыгармаларды эле тартуулаганга аракет кылам. Бирок ошентсе да ырдап атсам Санжар келип кулагыма шырап кетет да, жамгыр төктүн сурап атат ошону ырда депчи. Анан кайра келип ошону ырдаганга туура келет. Себеби балким бул элге жагат болуш керек. Балким ошол элдик чыгармалар элге көбүрөөк жагат. Жамгыр төктү жөнүндө кеп башталды. Деги эле жамгыр төктүн укканда балким Гүлжигиттен башка бирөөнүн да чыгармасын жамгыр төктү окуп атканда Гүлжигитти эстеп кетесиң. Анткени бул эми кулакка сиңип калды. Бир себеби дагы бул убагында аябай чоң деңгээлде дүйнөлүк масштабта уюштурулган Евразия жылдызы сынагы үчүн болду. Ошол дагы эле Евразия жылдызы ойго келет. Финал учуру баарыбыз сыналга жакын отуруп, ай Кыргызстандан Гүлжигит утса экен деп. Бул чоң толкундары менен бул конвертте уланталы. Берели бул конверттин ичинде, кагаздын ичинде Евразия жылдыз тил долбоорунун жеңүүчүсүнүн ысымы жазылып турат. Önümüzdeki finali Kırgızistan'da yapacağız. Келе турган финалды биз Кыргызстан жергесинде жасайбыз, себеби кыргызстандык
Gülçiget birinci. Гүлжигит Калыков Евразия жылдыз теледолбоорунун жеңүүчүсү аталды. Ардактуу телекөрүүчүлөр, жалпыңыздарга сүнүчтүү кабар, мониторго жакыныраак келиңиздер, себеби кыргызстандык Гүлжигит Калыков Евразия жылдызы теледолбоорунун жеңүүчүсү аталып, Евразия жылдызы теледолбоору Кыргызстанга уланып бара жатат, себеби келе турган жылы бул долбоор Кыргызстан жергесинде өтө тургандыгын билдик. Ардактуу телекөрүүчүлөр, ал эми биздин коноктордун студиядагы шаңдарын байкап турсаңыздар келет. Евразия жылдызы теледолбоорунун биринчиси Гүлжигит Калыков Кыргызстан жеңди жана $30,000 сыйлыкты бүгүн Кыргызстан алып бара жаткан учуру. Ошол учурда келе турган жылы бул долбоорду Ибраим Шахин ТРТ телеканалдын долбоорунун жеңүүчүсү, ТРТ телеканалынын мүдүрү Ибраим мырза Кыргызстанда боло тургандыгын айтты. Ал эми биздин конокторубуз азыркы учурда студиядан сонун бир шаңдууланып бара жаткандыгын көрүп турсаңыздар керек. Ооба достор, биз 3 айдан бери Гүлжигиттин жанында Кыргызстан колдоп турдук эле. Бул күндү күткөнбүз жалпыбыз. Кайрадан чындыгында эле сонун бир күн, сонун бир кече уланып бара жатат достор. Биз күткөн, биздин үмүтүбүз кыргыз байрагын желбиретип барган Гүлжигит Калыков бүгүн биринчи. Албетте ар бириңиздерди куттуктамакчыбыз, себеби түрк тилдүү калктардын арасындагы эң чоң, эң биринчи, эң алгачкы долбоордо кыргызстандык мырза Гүлжигит Калыков жеңишке жетти. Сын алга жакын отуруп, ай Кыргызстандан Гүлжигит утса экен деп, Гүлжигит Евразия жылдызы болду деген дегеле ойлор, ностальгия бизде дагы келет. Ал эми сизде кандай ойлор келет ушул Евразия жылдызын эстегенде, ошол финал убактары эмнелер менен сизге эстеп калдыңыз, жаттап калдыңыз? Көп нерсе, аябай көп. Бул болсо эң биринчиден эл аралык достук. Ошол жактан тапкан досторубуз менен аз болсо дагы кээде телефон аркылуу сүйлөшүп турабыз. Ал жакта болгон, ал жактын мисалы үчүн кыргыздардын өзүнүн каада салттары бар, аяктык өзүнүкү бар, ошолорду да билдик. Андан тышкары эстечи көп, аябай көп күндөр бар. Ар бир жума сайын Казакстандан ошол Ардак деген жигит бар деле, 5 мал намаз окучу. Анан ар бир жума сайын Гүлжигит жума намазга барып келели деп мени тартчу. Мен болсо Түркменистандан Согбетте сүйлөчүмүн. Ошентип группа болуп барчубуз. Анан ар дайым мага кызык болчу да, тилеп жатканда мен эмнегедир баягы мен утсам экен деп тилей берчүмүн да Кудайданчы. Кудай, мен утсам экен, бул мага керек болуш керек. Ата энем сүйнөт эле, кыргыз эли сүйнөт эле. Ата энемдин бир ишеницин актайт элем депчи. Себеби ар бир конкурс, ар бир жума сайын ушул дем алыш күндөрү болчу эле. Ошондо апам айтат, кийин келгенден кийин атам кубарып отурчу экен да, атам кубарып чуть ли мындай инфаркт кармап кетчү деп отурчу дейт да, аябай толкунданып, колу башы кыбырап отурчу дейт. Анан Кудайдан тилеп отурчу дейт. Анан уккан сайын мен ан сайын жоопкерчилигим көп болду. Жеке эле менин үй бүлөм эмес, бул жеке эле бир көчө эмес же бир район эмес, килтеген Кыргызстан намысын коргоп аткандай бул чоң жоопкерчилик болот экен. Анан бир күн ушул Ардак мага суроо берди Казакстандан. Гүлжигит, сен ушул Аллах Тааламан жума сайын сурап атканда эмне деп сурайсың дейт. Мага берсин деп сурайм, мен ачыгын эле айтайын. Сен кантип сурайсың десем, ал айтат, эгер ушул жеңиш мага керек болсо, мага залакаты тийбесе, жалаң гана жакшылыгы тийсе, мага бере көр. Андай эмес болсо, мага жөн эле кой деп айтам. Анда Гүлжигит утуп алсын деп, Анда Гүлжигит утуп алсын деп балким тилегендир. Бирок ар дайым колдоп келипчи, сен утушуң керек депчи. Ошол мүнөттөрдө көп нерсе негизи эстечүчү. Ошол финал күнү смокинг кийип чыгабыз деп баардыгы сүйлөшкөнбүз. Кара смокингтерди кийип чыгабыз деп. Канат байке экөөбүз Турциянын чоң супермаркеттеринин ичинде смокинг издеп жүрөбүз. Карасаң баары издеп жүргөн болот да смокингчи. Анан финалда ошол күнү алган смокингти, ошол күнү шымын кыскарткан смокингти кийип чыгып жапжаң койдончу. Анан толкунданып, ырлардын сөзүн унутуп, жана түркчө ырлар жаттаганбыз да. Жакшы ырдасак экен деп аракет кылып. Негизи аябай көп жакшы жак. Сизге кызыктуу маегиңиз үчүн ыраазычылыгыбызды билдиребиз. Ар дайым айтылат, эч качан жогорудагыларды күнөөлөбөш керек. Анткени эл өзүң кандай болсоң, башкаруучуң ошондой болот. Кандай болсоң, ошондой башкарыласың демекчи. Ал эми сизге ийгиликтерге дагы албан ийгиликтерди каалайбыз. Жаңы кайра башынан башталган кызматташыңыздар берекелүү болсун. Рахмат. Жана бакыт каалайбыз. Бактылуу болуңуз. Жана салтка айланган сурообуз. Кыргызстан мен билем. Гүлжигит Калыков үчүн. Кыргызстан аябай сонун айтат болуш керек. Сиз үчүн эмне Кыргызстан? Кыргызстан мен үчүн аябай көп нерсени билдирет. Кыргызстан алгач бул менин мекеним, туулуп өскөн жерим, биндик кан тамган жерим.
менин сүйүүм, менин жашоом, менин ата энем, менин туугандарым, деги эле мен биякта турганым, мен өзүм бул Кыргызстан болуш керек. Себеби кандай жерге чыкпайлы, каяктан болосуң деп сурайт. Алгач Кыргызстандан десең, демек бул кыргыз элиңдин, журтуңдун атын, жүзүн айтып жатасың. Демек Кыргызстан ар бир эле инсан ушул жерде отурган жана бизди көрүп жаткан инсандар бул Кыргызстандан болгондуктан кийин, ар бири кыргыз болгондуктан кийин Кыргызстан бул өзү болуш керек деп ойлойм. Баракелде. Анда эмесе биз Гүлжигитти жаныбызга чакыралы дагы теле көрүүчүлөрүбүзгө, көрөрмандарыбызга жагымдуу болгон жылдыздуу селфи кечиребиз. Жакшы болбоду беле? Гүлжигит менен көптөн бери сүрөткө түшө албай аттым. Түшө алайын. Ойдогудай болдубу эжеке? Өлөм, түшө алайынчы. Катуу кол чаап койсоңуздар Гүлжигит менен селфи кечиребиз. Баракелде. Рахмат. Ардактуу теле көрүүчүлөр, Гүлжигит Калыков менен ушундай эле сонун сүйлөшүп туруп эле жөнөтүп экен го деп ойлоп калбаңыздар. Гүлжигитке да даярдаган мыкты таймашыбыз бар. Реквизиттерибизди жардамчыларыбыз даярдап койду. Гүлжигит Калыковду сахнага чакырып, шарттар менен тааныштырып өтөлү. Кол чаалар жаңырсын. Жүрүңсанда. Келиңиздер, баарыбыз сахнага чыгалы, жакшынакай командабыз менен болуп. Деги эле бүгүнкү эфирибиздин башынан баштап эле баарыбызга маалым болду, Гүлжигит мыкты ырчы. Ал эми ырдаш үчүн эң биринчи орунда үн керек, үн чыгыш үчүн өпкөнүн күчү керек. Оюндун аты өпкө күчү деп аталат. Азыр Гүлжигиттин өпкөсүнүн күчүн текшеребиз. Салам Кыргызстандын чыгармачылык жамааты каршы Гүлжигит. Гүлжигит, сиз бул тарапка туруп бериңиз. Биз үчөөбүз бул жактан турабыз. Реквизит жөп жөнөкөй. Бул кадимки эле ручка. Ручканы ортого коебуз. Үйлөйсүздөр. Бул жактан биринчи Гүлжан эжеке, сиз баштайсыз. Келиңиз. Эме ким тарапка кулат үйсө, ошол утат. Сүйлөштүкпү? Ошондо өпкөсү күчтүү болот, анткени үйлөш керек муну. Сүйлөштүкпү? Бир гана үйлөп атканда эң маанилүүсү, сиз мисалы үчүн үйлөп атсаңыз, ошондой эле күч менен сиз каттырып койсоңуз, бул кайра бери жылат. Бири-бирибизди кубалап, бияка же бияка кубалаш керек. Очередь эмес, одновременно, чогуу. 1-2-3 дегенде баштайсыздар. Анда эмесе даяр болуңуздар. Оюнубуздун аты өпкө күчү. Мен эсептейм 3төн ылдый эсептейм, макул, даярсыздар да, э? Так ортосу болду. 3, 2, 1. Эмне кылып атасыз? Жеп атасыз, аны жебеш керек. Кол менен кармалды. Ай, Гүлжан эжеке. Анда Гүлжан эжеке отурду, азыр 1-0. Назира айым, келиңиз. Өпкө күчү. Менде өпкө жок да, кантип үйлөйм. Ой, сиздеби? Ошо айтып атпаймынбы мен? Прематок, өпкө жок, дароо эле. Ошондуктан баштайсыңыздар, даяр жолу. 3, 2, 1. 2-0. 2-0. Кана анда Гүлжигит биздин ишенген, биздин санжарыбыз. Жана мен кыйын болот эми. Ырчы эмес, ошондуктан негизи эле бунун өпкөсү күчтүүрөөк деп ойлоп атам мен тугар. Ырчы, алып баруучу. Ар дайым өпкө иштейт туруп. Сиз тепересизби? 1, жок, 3, 2, 3-0 менен Гүлжигит Калыков жеңишке жетти. Туугандар, кол чаап койсоңуздар болот. Деги эле ырчынын өпкөсү күчтүү деген сөз туура экен. Кол чаалар. Гүлжигит, сизге деги эле азыр ушул учурда аябай кубанып, эйфория болуп турганыңызга дагы кубаныч кошо турган Салам Кыргызстан түнкү шоу программабыздын 3-чү сезонунун башкы демөөрчүсүнөн Белек Ыйгаралы. өзүбүзгө окшогон татынакай таттууларды ыйгырабыз. Гүлжигит, Кыргызстанда жасалып чыккан Ата кондитердик фабрикасынын таттууларын сизге ыйгаралы. Кол чаалар жаңырсын. Чоң рахмат. Албетте алып барып, келинчегиңизди кубандырып, үй бүлөңүзгө таттуу тартуулап коюңуз. Чоң рахмат. Анда эмесе сиз үчүн эркин микрофон, көрөрмандарыңызга кайрылуу жасасаңыз болот. Жалпы кыргыз элиме ар дайым бар болуңуздар, жүзүңүздөрдөн жылмаюу кетпесин демекчимин. Асманыңыз ар дайым ачык болсун, ар бирибиздин ишибизде ийгилик болсун, ден соолугубуз бекем болсун. Салам Кыргызстан долбоору ар дайым бар болуңуздар. Гүлжигит, сиз дагы келип туруңуз, сөзсүз түрдө. Рахмат. Ишиңизге ийгилик. Рахмат. Чоң рахмат, бар болуңуз. Аман эсен үйүңүзгө жетип, үйдөгүлөргө салам деп коюңуз. Жакшы Салам туруңуздар. Рахмат. Кыргызстан 3-чү сезондун мейманы болуп Гүлжигит Калыков келди. Кол чабуу! Süt koşulgan nazik dam, vafli şokolad bir kantıran. Bir elinde işte dam
тамшандырган даам. Мээримге дагы чоң рахмат айткым келип атат. Мен бүгүнкү чачым өлө жакты, макияжым дагы жакты да. Аябай сонун жасалыптыр. Негизи биздин Мээрим кызыбыз ар дайым биздин сулуулугубузга сулуулук кошуп турган үчүн чоң ыраазычылык билдиребиз. Кыздар, Мээримге шашылыңыздар. Мээрим сизге чоң ыраазычылык билгизебиз. Урматтуу кыргыз калкым, сиздердин дасторкоңуздардын көркүн ача турган биздин Салам Кыргызстандын башкы демөөрчүсү Ата кондитердик фабрикасы. Эң негизгиси Кыргызстанда жасалган эң пайдалуу таттуулар. Бир гана сиздер үчүн сунуштайбыз. Сүйүктүү теле көрүүчүлөр, байкелерибиз, эжекелерибиз, аталарыбыз, апаларыбыз дегеле Кыргызстан, кыргыз эли. Сиздердин кызматыңыздарда Салам Кыргызстан түнкү шоу программасы болуп өттү. Мен ойлойм, бүгүнкү биздин конокторубуз сиздерге жакшы маек куруп берип, биз дагы жакшы кызмат кылдык деп, сиздин кызматыңыздарда Салам Кыргызстан. Ар дайым биз менен болуңуздар. Кайрадан кийинки ишембиде жолукканча саламатта туруңуздар. Биз сиздерди жакшы көрөбүз, сүйөбүз. Сиздердин кызматыңыздарда жума сайын Салам Кыргызстан түнкү шоу программасынын алып баруучулары Санжар, Назира, Гүлжайна. Салам Кыргызстан! Бүгүнкү келген коноктор жөнүндө кандай ой пикирде калдың? Сүйлөйүн деп суу ичип атам. Эмне болду? Ай Роза бор десет. Эмне кылды? Жашынакай аты турса жана Ороскүл деген ат жактыбыза. Өзүн жана жашынакай аты турбай, койчу көп сүйлөй эме. Сен өзүң айтып берчи, мен суу ичип турайын. Эмнесиге Роза же жакпай калды, Ой, жагат жанагы эмеси эмнелейт, башында келип алып 200 менен 300 деп өзүн эмне жамандатып дейт. Ал баары бизди мен кеткенден мен жамандайт, андан көрө азыр эле өзүмдүн абырымды өзүм ачып коеюн деп окшойт. Биз жамандасак деле өзүн өзү айтып салды. Ай, терде да тиң ойноп атканда деген, мен эми аны аяп акырын чабасам, тарс эткип чабып ийип атпайбы. Ойноп атканда мен көзүн үзө коеюн дедим эле да болбой калды. Үйзө чабып айтпай эле ойунга шылтап туруп жыга чаппайт билем, жана бир урганда чачын көрдүм. Розанын чачы тике болду. Ой, жыргап каткырдымдай, рас эле ур салдым да. Өчүң бардай урдуң го айланайын. Өчүм деле жок болчу. Жөн эле биринчи байкатпай эле көзгө чабып кетпеди. Ал чаптыбы? Биринчи өзү чабып кетпеди, анан кийин мен чаппадым. Анан негизи эле бирок чын эле карап турсаң 200 экен, Неге? Чын эле мына сүйлөгөндөрүндө байкасаң, а мен үйдө мындаймын, көчөдө мындай. Биз көчөдө, үй, талаада, любой жерде ушундайбыз го. Данг деген монча кетет. Ой, мен Ооба да. Розаны мен билем да кандай экенчи. Ой, мен деле жакшы билем. Ошондой эле отурбай. Экөөбүздө эле экөөсүнүн айырмасы жок. Өнчө эле экөөсүнөн сулуу болуп эле. Деди го башында. Тиги Гүлжигит жөнүндө кандай пикирде калдың? Гүлжигитке жанагы келсе. Эме Неле? Тоюң жана кушпоң бек болсун дебедимби? Оозум учу менен айтып койдум. Жаман 200-дүсүң сен дагы. Ооба? Жөн эле оозуңду ат душ эле айтып бербейсиң бияга. Жок, мен эле бактылуу болсунчу, просто жидим келип кетти. Эмеге тоюна чакырбай мен кичинекейинен таанып эле Мен деле айттым го, тоюңа эмне чакырбадың десем, элдер көп болуп батпай калды деп. Батпай калсам мен экөөбүз сыртта калып калмакчы, эптеп кыпчылып бир жерден жүрө бермекчи туурабы? Тоюма батпай калдыңар деп. Ушунун тоюнан башка мен той жок бекен. Каждый день Кудайдын куттугу эле тойдо жүрөбүз го. Катып калыптыр го бул. Евразия жылдыз болсун ушинтип катып калабы? Кичине анда чукуп койбойт белең. Аны бир жерде катып аткан, терден подарка алгандан кийин мен күлүрдү го. Жакшы болду бүгүн аялым ушуларды көтөрүп барып алдайм деди окшойт чамасы. Кеттикпи? Кеттик. Жүрөй. Кой, келген конокту жамандай берип, экөөбүздү баары жаманда көрүп калбас, кетип калайлычы.